Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналыбыздын көрөрмандары, урматтуу мекендештер! Эфирде кайрадан биз, Бишкек кабар. Бүгүн 2020-жылдын 5-январы, вторник, Бишкек, Риом унаа базары. Бүгүнкү бул чыгарышта сиздерге ушул алдыңыздагы көрүп турган немец унааларды көрсөтүп улантабыз. Жаңы жылдан жаңы ценалар коюлдубу же мурдагы эле ценаларбы деген кызыктар болсо, көңүлдү экранга буруңуздар. Баалар көтөрүлүп кеттиби, арзандадыбы деген кызыктар боюнча биз унааларды тартканды улантабыз. Көңүл экранга буруңуздар. Достор, бүгүн дагы бир ушул 34-кү кузовундагы BMW базарга чыгыптыр. Жылы 92, 4,4 механика, 5900 доллар, 0530 01 82. Венто, жылы 94, эки объем, 135 миң сом, 0776 03 01 84. Ford Focus, жылы 2002, эки объем, механика, 140 миң сом дейт, 0708 80 0708 87 08. Бир номер калып кеткен бекен? Кагазда бир номер калып кеткен окшойт, а? 700, бир номер алып кетти, 88 70 81 алдыңыз. 88 70 81 дейт. Жашыл түстө Гольф 3, жылы 94, объем 1.6 моно, 145 миң сом, 0507 07 91 92. Мерседес 210, жылы 96, объем 4.2 бензин, полный комплектация. Отличное состояние. 3800 доллар, 0708 68 75 48. Passat B5, жылы 99, объем 1.6 механика, 240 миң сом, газ бензин, 0709 66 11 71. 124 ПТшка, жылы, объем жазылган эмес, коробкасы механика, 125 миң сом, газ бензин дейт. А сизге жыл кайсы? 91 жылы. 91, 2 5. 2 3. 2 3. 120 доллар. Долларын 120 дейт, 0707 53 44 45. Баягы быйыл алып келдим, арзан берем, аябай. Жок, 36, жаңы кузов. 36 кузов BMW 318, жылы 93, объем 1.8, 90 миң сом дейт, 0705 39 56 56. Мунун болушу канча? 90 ошо. 90, болушу 90 дейт. Россиядан келген, номери. Учету Россияныкы. Мерседес 210, жылы 96, эки объем, механика, газ, бензин, төртүнчү поколение дагы. 3000 доллар дейт. 0706 44 76 86. Газдын орнотулган жерин көрүп алыңыздар. Биз 80-ди ошо эке. 500гө жетет да, 500 километр. Болуш канча болот, ака? Сүйлөшөбүз, кел. Сүйлөшөбүз дейт, келишимдүү түрдө. Айтылыш баасы 3000 доллар. Жашыл түстө Гольф 3, жылы 92, объем 1.8 моно, механика. 135 миң сом. 556 28 86 86. Дагы бир көк түстө Volkswagen Vento, жылы 93, объем 1.8 моно, механика, 180 миң сом. Номеринин бир санны очкиси тосуп калыптыр. Сизге номери очки тосуп калыптыр. Канча номери? 0552 78 38 35. Mercedes Long, жылы 2001, объем 5, автомат, газ, бензин, 5300 доллар. 0700 78 72 82. Audi A6, жылы 97, 2.6, коробка механика, 4000 доллар. 0500 73 27 42. Достор, бүгүнкү базардын эң алды болуп жаткан 124 ешканы көрсөтөбүз. Кызыл түстө, караңыздар. Мындай унаалар негизи, чынын айтканда, базарда кенде кезигип жатат. Жылы 95 экен. Объем 3.2 автомат, 117 миң километр жүрүптүр. Пробег, кожаный салон дейт. Полный электропакет, без вложений дейт. Баасы 5000 доллар. 0709 61 61 78. Задняя камера с ночным видением в идеальном состоянии. За 5000 долларов торг уместен. Телефон 0500 065 055. 0500 065 055. Продаю автомашину Mercedes Premium 2000 года выпуска, объем 2.4, аппарат, кожаный салон в идеальном состоянии, за 5500 долларов. 66 99 жылы чыккан 2.5 объемдо BMW 525, 300 миң километр жүрүптүр, коробка механика, 3800 доллар. 556 23 00 24. Кожаный салон, коробка механика. Кызыл түстө өтө таза Гольф 3 издегендер болсо, жылы 93, эки объем, инжектор, коробка автомат дейт. Бир хозяин экен. 2900 доллар. 0705 66 38 19. Участок сатылат, айыл ичи, суу, документтери менен варианттары бар. Баасы 7000 доллар. Байланыш телефону 0500 62 43 Салону кандай болду экен дегендер болсо, көрүп алыңыздар. 43 62. Урматтуу Билайн, Мегафон абоненттери, радио тыйдан сиздер тез арада 10, 20, 30, 40, 50, 105 тапсаңыздар болот. Урматтуу Билайн, Мегаком абоненттери, радио тыйдан сиздер тез арада 10, 20, 30, 40, 50, 105 алсаңыздар болот. Уважаемые абоненты. Достор, унаанын ээси менен дагы сүйлөштүк. 2800 доллар болот дейт долларга окончательно. Пополнение для Хотите обновить Volkswagen Vento, жылы 92, объем 2.8 экен, эске алып коюңуздар. 6 цилиндр, коробка механика, полный электропакет, airbag бар дейт, иштейт дейт, 160 миң сом, 0700 55 02 50. Дагы бир жакшы состоянияда Венто чыгыптыр базарга, достор. Баасы дагы жакшы состоянияда коюптур. 160 миң сом дейт. Көк түстө Audi A4, жылы 2000, объем 1.8, коробка автомат, 3800 доллар, 0708 64 64 86. Два колеса там основа, а так все четыре. Достор, биздин бул чыгарылышыбыз аягына чыкты. Видеолор жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басып коюңуздар. Биз кийинки чыгарылышты көрсөтүп улантабыз. Профсоюзная Көрүшкөнчө. Мүчөсүнүн.